Ассалому алейкум, урматтуу Ноокат Кабар 24 каналынын катталуучулары. Бүгүнкү күнгө 4-күн, 2023-жылдын 27-апрель күнү биз түштөгү курстар менен сиздерди тааныштырабыз. Бизден алыстабай лайк басып, коммент жазып коюңуздар, урматтуу туугандар. Баарыңыздарга Ноокат шаарынан жалынды салам айтмакчыбыз. Түштүк тамазда таттуу болсун деп 200дан кеттик, банктын жанына көчөбүз. Урматтуу туугандар, азыр биз биринчи эле Бай Түшүм банкка келип, Бай Түшүм банкта 87 сом 42 тиын доллар, 96 сом 50 тиын евро, 1065 экен бул жерде рубль, урматтуу туугандар. Рубль түшүп кетти бүгүнчү. Караңыздар. Урматтуу туугандар, азыр биз пул алмашуу жайга келип, пул алмашуу жайда 87 сом 70 тиын доллар, 1060 рубль экен. Казак теңгеси 0,17, өзбек сому 0,75 тиын экен. Урматтуу туугандар, караңыздар. Урматтуу туугандар, азыр биз Эко Ислам банкка келип, Эко Ислам банкта 87 сом 40 тиын доллар, 96 сом 50 тиын евро, 1065 экен бул жерде рубль, урматтуу туугандар, караңыздар. Бул жерде деле ошондой экен. Урматтуу туугандар, азыр биз Азия банкка келдик. Азия банкта 87 сом 40 тиын доллар, 96 сом 60 тиын евро, 1065 рубль экен, урматтуу туугандар, караңыздар. Бул жерде деле ошондой экен. Урматтуу туугандар, азыр Бакай банкка келдик. Бакай банкта 87 сом 40 тиын доллар, 96 сом 30 тиын евро, 1065 экен бул жердечи рубль, урматтуу туугандар, караңыздар. Урматтуу туугандар, ушуну менен Ноокат Кабар 24 каналы сиздер менен коштошот. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Өзүмдүн атымдан жана Ноокат Кабар 24 каналынын атынан бирге баарыңыздарга тынччылык, аманчылык каалайбыз. Түшкү тамакта таттуу болсун демекчибиз. Эртеңки көрүшкүчө тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатуху демекчибиз. Комментарий жазып, лайк басып, ушу видеону досторуңуздар менен группаларга таратып коюшуңуздарды өтүнүп кетебиз. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатуху. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар.